Ассалому алейкум, Авто KG каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн 12-февраль, Бишкек авторыноктобуз, туугандар. Силерге фура жагына келдик, азыр фураларды тартып көрсөтөбүз, туугандар. Астта турган фурадан баштай беребиз. Мынакей, ДАФ экен, ДАФ 105 дейт, 460 экен, 2013-жылкы, автомат дейт, 508 00 10 20 экен телефон номери. Ээси да ичинде экен, азыр сурап өтөбүз. Азыр бул прицеп менен экен чогуу. Бул жак ачылбайт экен азыр. Ассалам алейкум, эке, баасы канча? 45. 45, э? Прицеби менен чогуу, э? Вложение керекпи? Эчтеке керек. Эчтеке кереги жок, айдайсыз, э? Кечээ 9-унда келдим Москвадан. Алып келдиңиздерби, э, 9-унда? Жок, мен өзүм айдайм да. Рейстен келдиңиз 9-унда, дайын. Телефон номерине чаласыздар. Фуранын прицеби, мына прицеби 700 дейт, 73 73 02 дейт телефон номери, ушуга чаласыздар. Баасын жазбаптыр. Кийинкиси ДАФ, Кыргызстан номери. Бул ДАФтыкы немеси көрүнбөй калыптыр, кагазы. Объем 460 дейт, дизель, коробка автомат, 32 000 доллар дейт, 772 69 69 82 экен телефон номери. Прицеби жок экен мунун. Кийинки жанындагы Рено дейт, Магнум 460, 925 000 пробег, 2008-жылкы, автомат дейт, кондиционер, холодильник договорной экен, 555 05 03 06 экен телефон номери. Прицеп жок, европейский номер, европейский номер менен экен да бул. Кийинки жанындагы маалымат кагазы жок, номерин жазып коюптур, маалымат кагазы жок. Мынакей, кийинкиси Volvo экен, Кыргызстан номери. Ассалам алейкум, байке, видеого тартып аткансыз, байке, канча бул баасы? 37 000. 37 000 доллар, э? Жылы кайсы? Тиги маалымат кагазын берип коесуз, тартып алайын. Вложение кереги жок да, э? Volvo дейт, 2011-жылкы, автомат, 12 460 25 дейт, расход топлива, свежий пригнан, договор, 705 09 46 00 экен. Свежий пригнан да? Ооба. Кайсы өлкөдөн? Литвадан, э? Бул прицеп менен экен да, Кыргызстан номери экен. Прицеп, фуранын прицеби мынакей, 2008-жылкы, 702 94 51 93, 556 43 43 43 экен, 8500 доллар дейт прицеби, фуранын прицеби. Кийинки жанындагы европейский номер, Volvo 500 дейт, 2016-жылкы, договорной экен, 705 09 46 00 экен телефон номери. Мунун прицеби жок экен да, ээси да жанында жок экен. Кийинки жанындагы ДАФ, ДАФ 702 18 18 62, 702 59 20 59 экен телефон номери. ДАФ дейт, 460, 2010-жылкы, объем 460, автомат дейт, телефон номери 759 20 59 дейт, договорная дейт. Мунун акчасы договорная экен. Кийинки жанындагы Мерседес Акторс дейт, Актрос, Мерседес Актрос, Мерседес 1845 дейт, 2012, автомат, объем 12, Договорная дейт. Телефон номер 771 03 13 16 экен. Кийинки Volvo. Маалымат кагазы Volvo 460 дейт. 2012 жылкы, 706 01 70 01 71 11 экен телефон номери. Европейский номер. Прицеп жок да мунун. Кийинки жанындагы Volvo. Volvo 2011, объем 13 дейт. Прицеп 2012, 706 01 71 11 экен. Экөөнүн ээси бир экен. Номери жок бунун. Прицеби менен чогуу экен да бул. Кийинки фура. Кийинкиси Renault Magnum 460, 2010 жылкы, 999 52 57 52, договорная экен бул. Европейский номер. Европейский номер менен экен. Муну Европадан алып келишет экен да, фуралардын көбүн. Кийинки DAF дейт. DAF 2009 жылкы, объем 13, 702 36 35 35, 704 30 00 01 экен. 25 000 доллар дейт. Прицеби жок экен, өзү 25 000 доллар экен астында турган DAF. Кийинкиси Volvo. Мынакей маалымат кагазы. Прицеп 2008 жылкы, 8500 доллар дейт, 35 000 доллар дейт, 772 69 69 82 экен телефон номери. Өзүңүздөр телефон номерине чалып сурайсыздар. Прицеп менен чогуу 35 000би же өзүнчө сурап аласыздар. Мына прицеп, фуранын прицеби. Телефон номерин жазып коюптур да бул жака. 705 00 35 40 деп. Мынакей. Бул жака дагы фуранын прицеби экен. Код 2011 дейт, телефон 553 82 77 77 дейт, 705 09 46 00 дейт. Фуралар көп экен. Айланып көрсөтөйүн десем, фураны дагы көрсөтүш үчүн убакыт көп кетип калат да. Жаныбызда турган мынакей DAF кийинки Кыргызстан номери, маалымат кагазы DAF дейт. 105 406, 2013 жылкы, прицеп 2011 дейт, ретардо дейт. 705 00 33 40, 550 69 33 66, договорная экен бул. Ал прицеби менен чогуу экен да. Ассаламу алейкум, Автокежи каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары. Бүгүн 8 февраль 2023 жыл. Сиздерге бүгүн жаңы салынып жаткан элитный Crystal Tower жилой комплексти көрсөтөбүз, туугандар. Бул салып жаткан Бурана Гранд жана Эмарк Group компаниялары чогуу бирге курууда. Азыркы учурда жумуштар кызуу жүрүүдө. Мынакей биринчи көп кабаттуу үй, жетинчи этажга чейин бүттү, монолит куюлуп. Экинчи көп кабаттуу үй биринчи этажга чейин мына куюлуп бүттү. Үчүнчү көп кабаттуу үй котлован казылып жатат, туугандар. Үч көп кабаттуу үй түшөт. Ортосундагы 15 этаж болот. Эки четиндегиси 14 этаждан болот. Бул көп кабаттуу үйлөрдүн ичинде бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү батирлер болот. Эртерээк келип сатып алсаңыздар болот. Сатка чыгарылды. Азыркы учурда жакшы мүмкүнчүлүк. Эртерээк келип таңдасаңыздар болот. Өйдө жагынан, ылдый жагынан, түштүк жагынан таңдап алсаңыздар болот. Өзүңдөргө жаккан жагынан таңдайсыздар, туугандар. Бартер жолдорунда карайбыз, туугандар. Жилой комплекс Асанбай микрорайонунда жайгашкан. Асанбай микрорайонун билесиздер. 4 мезгил абасы таза, жакшы микрорайон, өйдө жакта. Келип көрөм десеңиздер, экранда чыгып турган номерге чалыңыздар. Же болбосо азыр мына картадан да көрсөтө кетейин. Мынакей картада Crystal Tower деп турат, кызыл белги турат. Ошол жерде курулуп жатат. Жанында парктар, Алы Токомбаев көчөсү, Асанбай микрорайон деп жазылып турат, туугандар. Азыр түштүк жагынан тартып жатам. Түштүк жагы Ээн Тала. Мына, көрүп турасыздар, панорама. Ар жагында туу турат, туунун ылдый эле жагында. Мынакей, көрүп турасыздар тууну. Ар жагы тоо болуп кетет. Түштүк жагы ачык, көрүнүшү аябай жакшы, аябай жакшы. Эртерээк чалыңыздар экранда чыгып турган номерге, алып барып көрсөтөбүз. Жаккан болсо, офиске алып барып, документтер менен тааныштырып, сатып алсаңыздар болот. Оң жагында жаңы курулуп бүткөн зданиялар бар. Бул жака жакында, мынакей, бул жагына асфальт түшөт, туугандар, жакында асфальт түшөт. Жолдорун караштырабыз, туугандар. Машинага бартер кылсак болот, квартираларга бартер кылсак болот. Экранда чыгып турган номерге чалыңыздар.